Саламатсыздар бардактуу телекөрүүчүлөр, Оштовы телеканалы өз берүүлөрүн түз эфирде улантат. Өзүңүздөргө маалым болгондой эле бүгүнкү эфирибиздин коногу Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев. Саламатсызбы? Биздин студиябызга кош келиңиз. Саламатсыздарбы. Биздин телекөрүүчүлөрдүн эсине салып өтөйүн, биз түз эфирдебиз. Андыктан биздин катары кошулууга ар бириңизде мүмкүнчүлүгүңүз бар. Бизге түз эфирге байланышка келиңиз. Мындан сырткары WhatsApp аркылуу өзүңүздүн суроолоруңузду калтырсаңыз, биз жооп алып берүүгө аракет жасайбыз. Ал эми бүгүнкү программаны бир гана Оштовы телеканалдан эмес, Ынтымак коомдук регионалдык телерадио компаниясынын облусунан дагы көрсөңүз болот. Талайбек Насырбекович, анда бүгүнкү түз эфирибизди жакшы нотада баштайлы. Бүгүн ушул республика боюнча коронавирустан айыгып чыккандардын басымдуу бөлүгү Ош шаарында экени айтылып, чындыгында көпчүлүккө жакшы бир жаңылык болду көрүнөт. Анан бүгүнкү күндө Ош шаарындагы абал боюнча эпидемиологиялык кырдаал тууралуу жалпы телекөрүүчүлөргө азынаак маалымат берип өтсөңүз алгач, андан соң суроолорго дагы кезеги менен орун берели. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу шаардыктар жана шаардын коноктору. Алгач мен жалпыңыздарды эртеңки Улуу Жеңиштин 75 жылдык мааракеси менен жалпыңыздарды куттуктаймын. Баарыбыздын ата бабабыз ушул жеңишке чоң эмгек, зор эмгек кылган. Ар дайым ушул биздин жергебизде тынчтык болсун, эч качан андай апаат согуштар болбосун. Биз ушул улуу майрамды жакшы жогорку деңгээлде өткөзөбүз деген ниетибиз бар эле, бирок тилекке каршы ушу үйдө тосууга туура келип атат. Биз бүгүн жалпы шаардагы 6 ардагерибизди, 15 ушул тылдын ардагерлерин куттуктадык. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып жалпыңыздарды дагы бир жолу майрамыңыздар менен куттуктаймын. Ал эми бүгүнкү күндө Ош шаарында эпидемиялык кырдаал туруктуу десек болот. Жалпы ушул коронавирус илдетине чалдыккан 113 жараныбыздын 103 бүгүнкү күндө айыгып үйлөрүнө чыгардык. 2 жараныбыз каза болгон, 8 бүгүнкү күндө ооруканада дарыланып жатышат. Кудай буюрса, бул ооруган жарандарыбыз дагы жакын арада буюрса үйлөрүнө чыгарабыз деген ойдобуз. Андан сырткары бүгүнкү күндө жалпы ушул обсервацияда жаткан 182 адам бар. Аларды дагы ушул медицина кызматкерлеринин көзөмөлүндө болуп атат. Биз тараптан ушу толук жардамдарды берип көзөмөлгө алып атабыз. Чоң рахмат. Анан 11-чи майдан баштап ушул Ош шаарында 2-чи этап менен бир топ ишканалардын пайдаланууга берилүүсү айтылган. Буга чейин мындан сырткары ушул коомдук транспорттун дагы жүрүшү айтылды. Анан булардын иштөө тартиби кандай болот? Өзгөчө кайсыл ишканаларга уруксат берилет? Ушул боюнча кеңири маалымат берип өтсөңүз. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, 11-чи майдан дагы ушул өкмөт тарабынан 4 тармакка уруксат берилип атат. Биринчиси ушул микрофинансылык уюмдар, компаниялар, кыймылсыздык боюнча агенттиктер, туристтик агенттиктер. Экинчиси калкты тейлөө кызматтары, сантехникалык, электромонтаж жана жыгач устачылык иштерди жасаган ишканаларга машиналарды, аппараттарды жана шаймандарды оңдоо жана химчисткаларга уруксат берилет. Үчүнчүсү соода чөйрөсүндө бул курулуш материалдарынын дүкөндөрү жана базарлар, май жана автомобиль сырларын сатуу базарлары, тигүү жана булгаары иштетүү тармактары, ошондой эле фурнитураларды жана башка буюмдарды сатуу базарлары жана автосалондор, авторынктан башка автосалондорго уруксат берилет. Төртүнчү бул өткөндө дагы айтканбыз, биз транспорттук кызмат көрсөтүү чөйрөсү, бул коомдук транспорт, автобустарды жана троллейбустарды жүргүнчүлөр ташуу, ошондой эле баягы кичи автобустардан сырткары да ушул тармактарга уруксат берилет. Буларга коюлган деле талап өткөндөгүдөй баардыгы ушул жетекчилерде жоопкерчилик болот. Санитардык гигиеналык нормаларды сакташ керек. Шаардык мэрияга атайын кат менен кайрылса, биз комендатура аркылуу буларга дагы уруксаттарды бердиртебиз. Бирок такай жетекчилердин көзөмөлүндө болуш керек. Бизде атайын мобилдик группалар түзүлгөн. Мобилдик группалар ушул жеринде буларды көзөмөлгө алат. Эгер талапка жооп бербей
işkanalarda açkan bolsa, anda biz taraftan, şu mobildik grupalar taraftan atayın ştraflar salınadı. Çok rahmat. Bizim katarga jaңдан гана кошулган телегөрүүчүлөрүбүз болсо, анда эсиңиздерге салып өтөйүн, силер Ош ТВ жана Ынтымак телеканалдарынын түз эфиринде Ош шаарынын мэри менен болгон маекке назар салып жатасыздар. Суроолоруңуздарды берсеңиздер болот. Биздин WhatsApp номерибиз иштеп атат. Мындан сырткары түз эфирдеги телефон номерлер аркылуу дагы байланышка келсеңиздер болот. Анан телегөрүүчүлөрдөн дагы бир ирет суранат элем. Бизден ушул WhatsApp номерге телефон чалбаңыздар. Мен бул жактан SMS билдирүүлөрдү окуганга жакшы мүмкүнчүлүк болбой атат. Атайын байланыштыра турган телефон номерибиз бар. Ошол жактан байланышка келиңиздерди суранат элем. WhatsApp'тан келген суроолордун бирөөсүнө кезек берели. Саламатсыздарбы? Ош шаарынын жашоочусу Гүлнар Асанова дейт. Шаарыбыз деги эле бардык нерсе тартипке түшүп, айлана таптаза, ушундай катуу тартипти карантинден кийин деле колдонуп улантсак кандай болот деген жакшы суроосун калтырыптыр. Биз бул ушул илдет башталганга чейин деле ушундай аракеттерди кылып иштеп атканбыз. Шаардык мэрия, шаардагы муниципалдык ишканалар азыр дагы иштеп атабыз. Кудай берүүсө ушу элибиз тура түшүнү менен шаардыктар мамиле кыла турган болсо, биз мындан ары дагы жакшы ой тилек максаттарыбыз бар. Ушундай иштерди улантабыз. Буюрса. А бизде болсо байланышка келген эң алгачкы телегөрүүчүбүз бар экен. Саламатсызбы? Өзүңүздү тааныштырып сурооңузду бериңиз. Саламатсыңарбы? Мен ушул Ош шаарынын мэрине суроом бар эле. Айтыңыз. Мен Васалиева көчөнүн 95-25 батырында жашайм. Мен мындай суроом ушул мына биздин Ош шаарынын тургундары, Ош областынын тургундарына ажыга барууга тыюу салынабы мындан ары? Бул эми түшүнүктүү болду. Азыр эми мен буга бул суроого жооп бергенден алыс эмес, кырдаалга жараша атайын муфтият иш алып барса керек, буну да тактап туруп жооп берейли. Чоң рахмат. Бизде болсо бул жактан мурунку эфирде келген суроолорго байланыштуу эле суроолор аябай көп экен. Дагы бир жолу токтолсоңуз туура болот окшойт. Ушул жолдордун ачылышы боюнча, Ноокат Ош жолунун ачылышы боюнча, Ош өзгөн жолунун ачылышы боюнча ушундай сыяктуу окшош суроолор аябай көп экен. Жалпылап дагы телегөрүүчүлөргө айтып кетет окшойсуз. Эми урматтуу телегөрүүчүлөр, урматтуу шаардыктар, бүгүнкү күндө дагы бир жолу эске салып кете турган болсок, Ош шаарында өзгөчө абал алдын элек. Ошон үчүн биз күчөтүлгөн режимде иштерди алып барып атабыз түнү күнү. Мен мүмкүнчүлүктөн пайдаланып дагы айтар элем, Ош шаарына негизсиз келгенди токтотсок, себеби бул өзүбүздүн коопсуздугубуз үчүн болуп атат. Эгер шаарда ооруканаларга келген же болбосо бир атайын уруксат алып ошо райондон жумуш менен бар жарандарга биз уруксат берип шаарга киргизип атабыз. Биз мына азыр мен айтып кеттим, дагы 187 адам обсервацияда жатат. Биз дагы бул иштерди алып барып атабыз. Мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой, бүгүнкү күндө сырттан дагы биздин мекендештерди алып келип атабыз. Аларды ушу обсервацияларга жаткызып атабыз. Биз ушул толук акыркы контактка жетмейинче, акыркы обсервацияда жаткан адамдар менен толук анализдер чыкмайынча мындай көзөмөлдү күчөтөбүз. Ошон үчүн убара болбостон үйдө отуруп турганыңыздар бүгүнкү күндө жакшы болот эле деп айтмакчыбыз. Чоң рахмат. Дагы бир суроо бар экен, WhatsApp'тан келген. Саламатсызбы? Биз Россиянын жер аныбыз дейт. Март айында Ошко келгенбиз. Карантин болуп регистрация жасоо керек эле. Чек арадан өткөндө көйгөй болбойбу деген маанидеги суроо экен. Бизге телефон номерлерин берсеңиздер же болбосо биздин 553-84-166 түз номерлерине кайылса, биз ошол тиешелүү мамлекеттик органдарга айтып жардамды берели. Сөзсүз булар эми мыйзам чегинде башка чет мамлекеттен келген жарандар убактылуу учетко туруш керек да. Турбай калса кетип атканда мындай проблема жаралышы мүмкүн, ошон үчүн биз жардамды берели. Чоң рахмат. А бизде болсо түз эфирге келген дагы бир замандашыбыз бар. Саламатсызбы? Алло. Сиз түз эфирдесиз. Биз строительный компаниядан чалып атабыз да. Үнүңүздү бир аз өктөмүрөөк чыгарып сүйлөңүз, биз сизди жакшы укпай атабыз. Азыр биз строительный организациядабыз дейм. Көп күндөрдөн бери уруксат кагазын электрондой
kağız avanla etazdı tündük sistemasından. Nereye dağı baldağa büt tanılardı berip alar ülkemeyden turağa dönettik. Çoğun rahmat, baylanış anca jakşı bol boytat, birok menin tüşün gönüme karaganda kuruluş kampanyaların birinin çalatatken kuruluşka ruhsata kağızını alıp etavuz degen mayındegi soru bolduk şeyde, eğer de adaşpasam. Тайын кайрылгандарга бүгүнкү күндө уруксаттарды берип атабыз. Комендатурага дагы ушул берилген тизмелерди берип атабыз. Эми биз кайсы курулуш компаниясы экен бизге мындай толук аты жөнүн айтсаңыздар биз тездетип бергенге жардам берели. Бирок ондон баштап булардын баардына уруксат берилди. Чоң рахмат. Бул жакта чындыгында билдирүүлөрдүн саны аябай көп. Мен бирөөсүнө окусам, экинчисиге үлгүрбөй калып атам. Бир жактан телефон чалгандар дагы аябай тоскоолдук жаратат атасыздар. Суранат элем, бул жактан телефон чалбай туруңуздар. СМС билдирүүлөрдүн басымдуу бөлүгү ошол сиздин ишиңизге ийгиликтерди каалап, жасап аткан жумушуңузга ыраазычылыгын билдирип, мындан дагы көп ийгиликтерди каалаган СМС билдирүүлөр аябай көп экен. Алардын ар бирине токтолбой эле жалпылап айтып өтө берейин. Анан бул жакта дагы бир СМС билдирүү бар экен. Эмне үчүн кечки саат 7:00 Ош шаарында газ өчүп калып атат? Эмне себептен деген суроо бар экен. Ушундай. Бизге бул боюнча маалымат эч ким кайрылбаптыр. Кайсы аймакта эгер өчүрүлүп аткан болсо бизге айтсын, бирок бүгүнкү күндө Ош газ ишканасы иштеп атат. Үзгүлтүксүз газды биз бергенге аракет кылып атабыз да. Бүгүнкү күндө газдар толугу менен берилип атат. Эгер кайсы бир себептер менен берилбей калса, анда биз көзөмөлгө алып берели. Чоң рахмат. А бизде болсо түз эфирге байланышка келген дагы бир телекөрүүчүбүз бар. Саламатсызбы? Өзүңүздү тааныштырып сурооңузду айтыңыз. Алло. Саламатсызбы? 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 Сурооңузду айта бериңиз. Кулактын тургуну болот элем. Урматтуу Талай аке. Мындай болду да, сиз ак тилекке чейин сиз пожарный менен чачтырдыңыз да, дезинфекция кылдырдыңыз. Анан келип туруп калган. Чоң рахмат. Бизде тилекке каршы техникалык себептерге байланыштуу байланыш анча жакшы болбой атат. Азыр биздин режиссерлорубуз бул мүчүлүштүктү ордуна келтиренге аракет жасашат. Биз болсо программабызды сиздер менен биргеликте алга карай уланта берели. Талабек Насырбекович, бул жакта суроолордун дагы басымдуу бөлүгү кайра эле ошол гуманитардык жардамга байланышкан суроолор көп экен. Жардам бергениңиздерге ыраазычылыгын айткандар дагы көп. Ошол эле учурда жардамга муктаждар дагы бул жакта жазгандардын СМС билдирүүлөр бар. Анан соңку күндөрү дагы мен билгенден кечээ күнү же андан алдыңкы күнү дагы ушул 5000 үй бүлөгө гуманитардык жардам таркатылды. Ушул акыркы берилип аткан гуманитардык жардам боюнча айтып, кененирээк дагы жарандарыбызга маалымат берип өтсөңүз. Ушул өзгөчө абал киргизилгенден бери шаарда биз атайын комиссия түзүп, ушу келген мамлекет тарабынан келген бейөкмөт уюмдардан ушу шаарга жардам берген жарандарыбыздан атайын комиссия түзүлүп, ушул тактап ар бир домдо көп кабаттуу үйлөрдө комиссиялар түзүлүп, жардамга муктаж үй бүлөлөрдү биз тактап ушул алгачкы жардамдарыбызды берип атабыз да. Мына бизге түшкөн тизмелер боюнча 27700 ушу тизме түшө турган болсо, бүгүнкү күндө биз жалпы Ош шаарында 53000 үй бүлөгө жардамдар берилди да. 53000 үй бүлөгө жардамдар берилди. Бүгүнкү күндө дагы биз азыр 5000 баштыкчаны даярдап атабыз. Дагы мына бир 2 күн 3 күндө баштап дагы жардамды бере баштайбыз. Ошондо жалпы биз 58000 башты бир 60000ге жакын үй бүлөгө жардам берген болобуз. Эми кээ бирки адамдарыбыз кайрадан кайрылып атышы мүмкүн, себеби баягы биринчи экинчи алган үйүндөгү продуктылар түгөнүп калып кайрадан кайрылып атышы мүмкүн. Андайларга биз ошол комиссияга кайрылгыла атайын ар бир домдо аймактык башкармалыктарда комиссиялар түзүлгөн. Ошол комиссияларга кайрылсаңыздар биз кайрадан жардам бергенге даярбыз. Бизде мүмкүнчүлүктөр бар. Ошол жеринде комиссиялар туура иштесе эле биз жардамды жеткизгенге аракет кылабыз. Чоң рахмат. Бизде болсо түз эфирге байланышка келген телекөрүүчүбүз бар. Кабыл алабыз. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Өзүңүздү тааныштырып сурооңузду айтыңыз. Алло, саламатсызбы? Саламатсыз, келиңиз. Мен Ош областынан
İzmir ayından Талаттымбы? Аха. Талайбек айтыгы бир суроом бар эле да. Айта бериңиз, биз сизди угатабыз. Талайбек, мен Карасууда бир тайзем бар болсо да, ошол өтө катты абалда ооруп жатат. Телмандар. Ошону күчөдө үйү бар болчу, ошо тилекке каршы сурооңуз түшүнүксүз болуп калды. Байланыш үзүлүп калды окшойт. Кайрадан байланышка келгенге аракет жасап көрүңүз. Биз түз эфирде иштеп атабыз. Биз болсо программабызды сиздер менен биргеликте алга карай улантабыз. Ардактуу теле көрүүчүлөр, сиздер Ош ТВ жана Ынтымак телеканалдарынын түз эфиринде Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев менен болгон маекке назар салып жатасыздар. Бизде болсо дагы бир байланышка келген теле көрүүчүбүз бар. Баарлашууга даярбыз. Саламатсызбы? Саламатсызбы, өзүңүздү тааныштырып сурооңузду айтыңыз. Кандай дейсиз? Биз сизди угатабыз, сиз түз эфирдесиз. Алло, саламатсызбы? Саламатбыз. Биз мына кум жардам боюнча чалат. Чоң рахмат, негедир байланыш үзүлүп калды. Кайрадан сиз дагы байланышка келгенге аракет жасаңыз. Биз болсо бул жактан SMS, WhatsApp аркылуу келген билдирүүлөргө кезек берели. Мен суранат элем бул жактан чалбай туруңуздар, ардактуу замандаштар. Мен SMS билдирүүлөрдү окуганга такыр мүмкүнчүлүк бербей жатасыңар, ошондуктан чалбай турууга суранат элем. Бул жакта дагы бир SMS билдирүү: саламатсыздарбы, мен пенсионермин дейт, кредитим бар, узартсам үстүнө пайыз кошулабы, ошол боюнча айтып бериңизчи дейт. Бул боюнча атайын ар бир ушул кредит алган жарандар үчүн өкмөттүн токтому чыгып, улуттук банкка ар бир ушул банктарга тапшырмалар берилди. Пролонгация маселеси каралып атат. Эгер пенсионер болсо, буларга баягы каникулдар берилип атат да. Бизге дагы эгер мындай жардам керек болсо кайрылса, биз тактап туруп, ушул кайсы банктан алса биз жардамды берели. Чоң рахмат. Кезекте дагы бир теле көрүүчүбүз байланышты күтүп атыптыр. Саламатсызбы? Жакшымысыздар? Мен Ош шаарынан телефон кылыптан. Угатабыз. Мен мына сахарный диабет болуп ооруйман. 3 айдан бери оёгум гипсте, жатыптан үйдө. Бизге эч кандай бир помощь, нерселер буладымы, жок вообще болмайдымы? Алло. Ооба, чоң рахмат. Түшүнүктүү. Сиз эгер ооруп аткан жаран болсо, толук фамилия, аты менен же болсо адресин бизге берсин. Мен дагы бир жолу айтып келейин: 553-84 же болсо 166 түз номерибизге кайрылсаңыз, биз сөзсүз сизге жардам берели. Чоң рахмат. Анан Талайбек Насырбекович, бул жакта макул ал суроого чейин дагы бир теле көрүүчүбүз бар экен, калып анан кезек берели. Саламатсызбы? Алло. Биз сизди угатабыз. Саламатсызбы? Саламат. Биз мына Ак Тилек коргондон чалып атабыз. Биз коргон 1-чи көчөдө турабыз. Биз 2 жыл мурда акча чогултуп канализацияга улайлы деп 3 көчө акча чогултуп тарткан элек. Бардыгын түтүргөн. Эми мына западный тарапка барганда улана турган жеринде көйгөй чыгып, уланбай 2 жылдан бери турат. Биз шаарга карабай Карасууга карагандыгыбыздан ушул маселелерибиз чечилбей келет. Жакында мен сиздерге мына мусор келбейт деп кайрылдым эле, бир күндүн ичинде чечип бердиңиздер, ошолго дагы чоң ыраазычылык билдирип кетебиз мына шаардын мэрине. Ушул маселени дагы чечип берсеңиздер деп сиздерден суранып кетет элек. Канализация бизде аябай кыйынчылык болуп жатат. Биз жазып алдык. Биринчи Ак Тилектеги биринчи коргон көчөсү экен. Бизде атайын Ош шаар суу канал ишканасы бар. Ошолорго мен айтайын, мыйзам чегинде алар жардамды берсин да. Эми ал хозрасчет ишкана, аларга өздөрү чечет. Анан булар дагы алар койгон талаптарды аткара турган болсо, анда биз жардам берели. Чоң рахмат. Дагы бир теле көрүүчүбүз байланышта бар экен. Саламатсызбы? Анча мынча жанагындай күн помощторду берип атат экен, анча мынча участниктерге береби, бербейби?
Мен телегөрүүчүлөрдөн суранат элем, эгерде бир эле майындагы суроолоруңуздар болсо, кайра-кайра телефон чалбай эле койсоңуздар аябай жакшы болот эле. Башка телегөрүүчүлөр дагы өздөрүнүн суроолоруна жооп алышса жакшы болмок. Анткени гуманитардык жардам боюнча биз канча жолу эфирге уюштурган болсо, кошунча жолу көп эле маалыматтар берилди болуш керек. Анан Талыбек Насырбекович бул жакта суроолордун көпчүлүгү ушул паспорттун мөөнөтү аяктагандыгы боюнча качан паспорт тапшырышыбыз керек деген маанидеги суроолор мындан сырткары пособие пенсиялар боюнча анан июнь айында дагы бир мына 2-3 суроолор ушул боюнча келиптир. Июнь айында пособие менен пенсия токтойт деген сөздөр болуптур. Ошол боюнча да тактап бериңизчи деген суроолор бар экен. Жалпылап айтып кетсеңиз жакшы болот. Паспортторду алуу боюнча мөөнөттөрү бүтүп калса, бул атайын ишканалар иштей баштады, кайрылса алар жардам берет. Эгер мындай проблема жарыла турган болсо, бизге айтса, биз жардам берип, тездеткенге жардам берели. Ал эми бүгүнкү күндө ушундай сөздөр чыгарып ататына, пенсия берилбей калышы мүмкүн, пособие берилбей калышы мүмкүн деп эми мынал премьер-министрибиздин кайрылууларын угуп атасыздар. Массалык маалымат каражаттарынын эч кандай негизи жок. Уагында пенсия пособиялар берилет деген сөздөрүн айтылып атат да. Эми бул мамлекеттик деңгээлде чечиле турган маселелер, буйруса андай негиз жок болуш керек, сөз берилиш керек, мындай корголгон статьялардын бардык акчалары берилет деген ойдобуз. Чоң рахмат. Бизде болсо дагы бир телегөрүүчүбүз сиз эфирге байланышка келиптир. Саламатсызбы? Саламатсыз, келиңиз. Алло, саламатсыздарбы? Ооба, биз сизди угуп атабыз. Сиз түз эфирдесиз. Сурооңузду айта бериңиз. Рахмат. Мен жөн гана биздин шаардын мэрине калы тилек айтып койгонго чыктым эле. Биз сизди угуп атабыз, айта бериңиз. Шаар дайым ишине ийгилик болсун. Ушундай шаарга аябай жакшы болгон аракети менен күчү менен шаарды өнүктүрүп атат. Шаарга жакшы салымын кошуп атат. Мындан ары дагы эл менен ушинтип иштей берсе, ишине ийгилик демекчимин. Рахмат, чоң ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат. Биз болсо программабызды алга карай улантабыз. Ардактуу телегөрүүчүлөр, байланышка келсеңиздер болот. Жана бул жакта дагы бир суроо бар экен. Акыркысы 839 менен аяктаган абоненттен келген билдирүү. Саламатсызбы Талабек Насырбекович, менин суроом 11-майдан баштап шаар ичинде жеке машиналар менен пропускасы жок эле кирсе болобу? Эгер болбосо ишканадан справка жаздырып алсак постторго жарайбы дейт. Эми баягы биз уруксат берген ишканаларга уруксат берилип атат азырынча. Эми өзгөчө абал алына элек да. Эгер өзгөчө абал алына турган болсо, анда баягы тартипти сактап иштесе уруксат берилет да, баягы тиешелүү мекеме ишканалардын бардыгына. Эми өзгөчө абал алынганда бардыгына бирдей эле мындай шарттар түзүлөт. Бирок баягы санитардык нормалар сакталыш керек. Бул өзүбүздүн коопсуздугубуз үчүн. Албетте. Рахмат, бизде болсо дагы бир телегөрүүчүбүз байланышта. Саламатсызбы? Алло. Биз сизди угуп атабыз. Сурооңузду айта бериңиз. Айта албайбы? Ооба. Алло. Мен Корасов районунан Зарыптар участкасынан болом. Алло. Сыналгынын үнүн акырындатып анан сүйлөсөңүз жакшы болот эле. Үнүңүз жаңырып калып атат. Чоң рахмат. Байланыш үзүлүп калды окшойт. Бизге байланышка келгенде сыналгынын акырындатып, биз менен сыналгы эмес, телефон аркылуу сүйлөшсөңүздөр жакшы, бири бирибиз менен баарлашмакпыз. Ушундагы эске алып коюңуздар. Биз болсо программабызды алга карай улантабыз. Келген смс билдирүүлөр аябай көп. Анан бул жакта келген ушул билдирүүлөрдүн арасында дагы ушул гуманитардык жардам өзгөчө кандай жарандарга берилип атат деген маанидеги дагы бир 7-8 суроо бар экен. Жалпылап айтып койсоңуз жакшы болот окшойт. Эми бул гуманитардык жардам шаарда жашаган бардык жарандардын, ушул жардамга муктаж үй бүлөлөрдүн бардыгына берилет. Просто өзүн ушул комиссия аркылуу тизмеси тактап тизмеге кириш керек, бизге тизме жетиш керек да. Чоң рахмат. Эми бул жакта чындыгында билдирүүлөрүн бизге жардам бере аласызбы деген билдирүүлөрдүн саны аябай эле көп экен. Мен ойлойм ушул комендатураларга кайрылып, сиз айткан номерлерге кайрылса сөзсүз түрдө жардам берилет алар. Комендатура эмес эле, бизге түз кайрылсын 553
84 же болсо 166 номерине урматтуу шаарда жашаган тургундар, шаардын коноктору, эгер мына Кудайдын улуу айында, Рамазан айында турабыз, соопчулук кыла турган мезгилде турабыз. Кимде ким жардамга муктаж үй бүлөлөр болсо, биз дагы бир жолу кайталап айтайын. Биз сөзсүз жардам беребиз, бизде мүмкүнчүлүктөр бар. Бирок ошол эле мезгилде үйүндө продуктылар кеңири жетиштүү болуп, бирок ушул күн жардамдан алып алайын деген да үй бүлөлөр болуп атат. Биз жардамга муктаж үй бүлөлөрдү сөзсүз беребиз, бирок ошол жеринде комиссия барып аныктап, эгер жардамга муктаж болсо, биз жардамды аябастан беребиз да. Чоң рахмат. Биз болсо дагы бир телекөрүүчүбүз байланышта бар экен. Саламатсызбы? Тилекке каршы байланышыбыз үзүлүп калды. Бизге байланышка келсеңиздер болот, ардактуу телекөрүүчүлөр. WhatsApp аркылуу SMS билдирүүлөрүңүздү узата бериңиз. Мындан сырткары түз эфир аркылуу бизге байланышка келиңиздер. Менин суроомду жооп алып бербей атасың деген билдирүүлөр дагы көп. Ошол эле учурда мен ар бириңиздердин SMS-иңиздерди окууга бул жакта бизге токтобой телефон чалып аткандарына байланыштуу окууга мүмкүнчүлүк болбой атат. Ал үчүн кечирим сурайм. Бизде болсо бир телекөрүүчүбүз дагы байланышта бар экен. Саламатсызбы? 123 участок суу свет качан барат, ошону сурайм дедим да. 123 Биз буга атайын көчөлөргө 122, 123 кварталдарга сууну беребиз деп элдик жыйындарда айтканбыз. Мынал жаңы жылдын астында биз көчөгө суу бердик, светтер дагы берилип атат. Эми эгер жок болсо биз карап берейли. Бирок мына өзүңүздөр күбө болуп атасыздар, баардыгына биз сууну ошол көчөлөргө колонкаларда коюп берип атабыз. Бирок ар бир үйгө киргизгенге бирок бүгүнкү күндө мүмкүнчүлүк жок. Келечекте мындай жакшыртканга аракеттерди кылабыз. Чоң рахмат. Бизде болсо байланышта дагы бир телекөрүүчүбүз бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Саламатпыз. Келиңиз, сурооңузду берсеңиз болот, өзүңүздү тааныштырып. Мен суроом, биз айылга келдик эле да, бир айдан бери айылдабыз. Ошко өтө алсак болобу, жол ачыкпы, ошону сурайын дедим эле. Рахмат. Бул боюнча кеңири маалымат берип өттүңүз эле башында. Шаардын тургуну болсо, эми конечно үйүнө уруксат беребиз, бирок ушул нормалар сактап туруп келсе жакшы болот да. Чоң рахмат. Бизде болсо эми бул жакта чындыгында ушул окшош эле маанидеги суроолор аябай көп экен. Ардактуу телекөрүүчүлөр, кечирим сурайм, кайра-кайра ушул суроомду окубай атасың деп аябай капа болуп атышат. Сиздер берген суроолорго программанын жүрүшүндө аябай көп жолу шаардын мэри жооп берген, ошондуктан кайра кайталып убакыт албай эле коелу. Ал ортодо бизде дагы бир телекөрүүчүбүз байланышта. Саламатсызбы? Алло. Сиз түз эфирдесиз, сурооңузду берсеңиз болот. Мен ушул биздин Ош шаарынын мэри Талаш Сарбашевка өтө өтө чоң элдин атынан, шаардын тургундарынын атынан ыраазычылык билдиргим келет. Бул аябай жакшы, ушунчалык элди ушундай кырдаалда тынчытып өтө жакшы иш алып барып атат. Ишине ийгилик, Алланын улуу күндөрү, ушу элдин эмесинен өтө ыраазычылык билдирем. Дайыма ушундай ишинен жазбай элди өтө жакшы башкарып, жакшы жетишкендиктерди жеткизип атат. Ыраазыбыз. Рахмат, рахмат. Чоң рахмат. Биз болсо программабызды алга карай улантабыз. Дагы бир телекөрүүчүбүз байланышта бар экен, кабыл алып көрөлү. Саламатсызбы? Тилекке каршы байланышыбыз болбой калды көрүнөт. Биз болсо программабызды уланта берели. Келип түшкөн SMS билдирүүлөр бар. Ушунчалык телефон чалгандар WhatsApptан көп. Тилекке каршы кайра-кайра кайталап атып, макул, дагы бир телекөрүүчүбүз байланышта бар деп кайра эле байланышыбыз болбой калды окшойт. Бизге бөлүнүп берген убакыт дагы Талабек Насырбекович акырындап соңуна чыгып баратыптыр. Программанын соңундан да сизге эркин микрофон берейин. Жалпы Ош шаарынын элине айта турган сөзүңүз, кайрылууңуз болсо айта алсаңыз болот. Рахмат, сиздерге да чоң ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу шаардыктар жана шаардын коноктору, саналуу мүнөттөрдөн кийин ооз ачылат. Мен дагы бир жолу ушул туткан орозоңуздар кабыл болсун, кандай тилек максат кылсаңыздар баардыгы кабыл болсун. Жаратканым ушул баардык элибизди ушул жаман илдеттен сактасын, ооругандар дагы тез айыгып, мындан ары
ушул илдетке эч ким кабыл басын демекчибиз да. Мына мүмкүнчүлүктөн пайдаланып мен жалпы ушул шаарга жардам берген биздин мекендештерге кайрымдуулук жасаган инсандарыбызга чоң ыраазычылык билдиремин. Мына биз ушундай мезгилде кимдин ким экенин билдик. Мына көптөгөн жакшы жарандарыбыз бар экен. Ушу сиздердин жардамыңыздар менен мамлекетибиздин жардамы менен ушул шаарда мындай туруктуу кырдаалды сактап калдык десек болот. Мындан ары эч качан жамандыктар болбосун. Кээ бирки ушул биз тараптан жардам жетпей калган жарандарыбыз да болушу мүмкүн. Биз кечирим сурайбыз. Мына бүгүн да кеч эмес. Сиздер ушул туура комиссияга кайрылсаңыздар бизде мүмкүнчүлүктөр бар. Жардамды беребиз. Мына 50 миңден ашык 53 миң үй бүлөгө биз жардам берип атабыз. Мындан ары да жардамыбызды эч качан аябайбыз. Эң негизгиси ушул илдеттен биз тез айыксак жакшы болот. Мына өзгөчө абал Кудай бөлөсө онунда алынып кала турган болсо мен ушул бүгүнкү мүмкүнчүлүктөн пайдаланып айтат элем урматтуу туугандар, ушул көчөгө чыкпастан ар бир адам ушул өзүн карантинге алып мындай санитардык нормаларды сактасаңыздар өзүңүздөрдүн бала чакаңыздар үчүн бул аябай жакшы болот эле, шаардыктар үчүн жакшы болот эле. Мен дагы бир жолу баардыгыңыздарга жакшылыктарды каалайм. Ар бир үйдө токчулук, молчулук, жакшылыктар болсун. Шаарыбыз өнүксүн, мамлекетибиз кудайым колдоп, дайыма мамлекетибизде жакшы иштер гана болсун демекчимин. Чоң рахмат анда сизге Талабек Насырбекович, сиңизге келгиликтер болсун. Чоң рахмат. Ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздер УШТВ жана Ынтымак телеканалынын түз эфиринен Ош шаарынын мэри Талабек Сарыбашев менен болгон маекти көрдүңүздөр. Эгерде биздин катарга эми гана кошулуп бул маекти көрө албай калган болсоңуз, анда биздин УШТВнын расмий сайтына дагы, YouTube-тагы каналыбызга дагы жайгаштырылат. Андыктан ал жактан көрүп алсаңыз болот. Биз болсо мына ушуну менен бүгүнкү программабызды жыйынтыктайбыз. Эртең кайрадан сиздер менен көгүлтүр экран аркылуу көрүшөбүз. Эртеңки программабыздын коногу Ош облусунун башчысы Узарбек Жылкыбаев болот. Амандыкта көрүшөлү.